жакынкы чыгыштагы аскерий иш аракеттер аймагынан казакстандын беш жүз токсон беш жараны өлкөгө кайтарылды бул тууралуу европарламентте өткөн конференцияда айтылды иш чара катышуучулары жусан жана русафа гуманитардык акцияларындагы казакстандын тажрыйбасын жогору деп баалады мы рассматриваем это как маленький шаг это как... биз үчүн бул чакан кадам жүздүн беш пайызындай эле эми аларды өлкөгө қайтарғандан сырткары бери дегенде қайрадан ооп жаңы жашоого көндүрүү керек как минимум дать им ә, новую путевку в жизнь евро биримдикке мүчө өлкөлөрдүн басымдуу бөлүгү бул маселеге башкача карайт европалыктар балдардан башка жарандарды өлкөгө кайтарууга кызыктар эмес францияда да Сирияға кеткен аялдар бойынша маселе бар Алардың көбүнчөсү балдары менен жалгыз қалған жесир аялдар франция балдарды қайтару керек әлеме эми қайтару маселесен кейін жеке өзүнчө қарау қажет деген көз карашты карманат бирок францияда ислам көбүнчө радикалды әлеме Қазақстанда андай емес. Менімше, ар түрді диндердің өкілдерінің тыныштықта жашоосу бойынша Нұрсултан Назарбаевтың саясаты ушул реинтеграциялоого өбөлгө түзет. иш чаранын катышуучулары аялдардын жана балдардын адаптациясы ошондой эле согушкерлердин дерадикализациялоо жүрүшү менен таанышты кылмыштарга аралашуу менен күнөөлөрдү далилдөө боюнча күбөлөрдү чогултуу кандай жүргүзүлүп жатканы да кызыктырды конференциянын жыйынтыгында катышуучулар казакстан бул маселе актуалдуу болгон башка өлкөлөр менен өз тажрыйбаларын бөлүшүшү керек деген бир чечимге келишти